кечек ошол корпоратив музейиндегини көрсөтүпжана ошондой эле тилекке каршы ошол музейдин жетекчилик дагы буну чыгармачылык искусство деп чыгышты да эми көрүнгөн нерсени эле искусство дей берсек бул канчалык искусстводо бул чоң маселе менин жеке оюмча бул искусство эмес бул көзқараш караш балким көз ошол уюштуруп жаткан уюмдунбу же инсандардынбы же артында ким турат билбейм балким алардын ошол затынын мисалы кыргызстандагы ә эмес бул дүйнөлүк масштабтагы балким турган бир акыбалы боюнча бир көз карашы да бирок тилекке каршы алар іс... өтө мындай айтканда радикалдуу түрдө көрсөтүштү да менин жеке оюмча бул чыгармачыл эмес бул радикализм деп койсок болот да эми кечирип койгула қойқыр кыргыз коомунда аял затынын орду өтө өзгөчө жана бийик болуп турат бизде мисалы аялды кордоо же мындай басымтуу дегендер кыргыз улутунда маданиятында деги эле фольклорунда андай колдонулган эмес жана эч кандай көрүнбөйт андай кездешпейт да ошол эле каныкей апабызды алайык курманжан датканы алайык сайкал мырза жаңыл мырза деген биздин бүбүсара койчу көптігін аял затыбызды биз сыйлайбыз урматтайбыз ошол эле тилекке каршы алардын арасынан колдоп жүргөн кечэки эле биздин мурунку экс президентибиз роза отунбаева исакован деле биз деле урматтайбыз сыйлайбыз аял заты биз үчүн өтө жогору мааниде демек кыргыз элинде ушундай ә, мындай ә, аялды кордоп жатат деп бир мындай случайлар болуп деп көрсөтүү бул чыгармачылык эмес бул саясат болгондо дагы радикалдуу бир мындай методдо болуп ткон саясат да анан аны ошол копоратив кечирип койгла жанагындай ич кийимдер менен аркылуу көрсөткөн анан жанагы ичи карындарды жууп ошол аркылуу көрсөтүп бул деген кыргыз элин мындай айтканда бир жамандоо аракети болду да эми жанагы ичи карындар жууп аткан көрсөтүп атыптыр эми кечирип койгула бул биздин маданият биздин мындай айтканда салт санаабыздын бири аны эмнеге мен түшүнбөйм анан жанагы ич кийимдерди көрсөтүптүр мунун дагы кандай максаты болду бунун артындачы анан ар кандай жанагындай лозунгтар жазылыптыр бул өтө эле туура эмес жана мен буну чыгармачылык деп ойлобойм көз караш болгондо да радикалдуу көз карашты ошол искусство деп жаманышып кооператив музейін аркылуу көрсөттү анан ошого уруксат берген тилекке каршы ошол музейдин жетекчилиги жана маданият министрлиги түздөн түз жооп алышрек жоопкерчиликти өздрүнүн мойнуна алыш керек